Кереметтүү Кур'анда Аллах Таала канткенде ыймандуулардын намазы кабыл болот, канткенде ыймандуулар ийгиликке жетет, канткенде ыймандуулар тозоктон кутулат деген суроого Ал-Муъминун сүрөсүнүн 1-2 аятында Qad aflahal mu'minun. Чындыгында ыймандуулар ийгиликке жетти. Аллазинахум фи салатихим хашиун. Анткени алар намаздарында Кудайдан коркуп, жакшылыгын үмүт кылып, Кудай көрүп турат деп турушат дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн башка бир хадисинде ихсан эмне деп суралганда, ал-ихсан ан та'будаллаха кааннака тарах. Ихсан деген, Кудайга берилүү деген, бул ан та'будаллаха кааннака тараху, Кудайга ибадат кылууң, сен Кудайды көрүп тургандай, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, сен көрбөсөң дагы Кудай көрүп турат деген эреже мына ошол биз пенделерге баскан турганыбызда Кудай көзөмөлдө деп, андан тышкары кошумча ибадат учурунда Кудай мени көрүп турат, мен Кудайды көрбөсөм дагы Кудай мени көрүп турат деген түшүнүктө Кудайга берилүү менен, коркуу менен намаз окусак, Аллах Таала кереметтүү Кур'анда Qad aflahal mu'minun, ошондо ийгиликке жетет, ошондо тозоктон кутулат. Аллазинахум фи салатихим хашиун, намазын Кудайдан коркуп окугандар, берилүү окугандар дейт. Чындыгында кээде намазды бузула турган нерселер белгилүү гана санап койгонбуз. Моондой нерселерди кылса намаз бузулат деп. Мына ошолорго көпчүлүгүңүздөр биле бербеген дагы бир маалымат. Эгер сиздин жаныңызда турган адам чото бул таксыр намазда эмес окшойт деген жаныңыздагы шеригиңиздин ою менен дагы намаз бузулат. Кээде биз намазда күлүп берсең, даратың бузулуп калса, көп кыймыл кылып берсең деп айтабыз. Ошолорго дагы кошумча эстеп калыңыздар. Сиз намаз окуп атканыңызда, же болбосо мен намаз окуп атам, карап турасыздар. Ашыкча кыймыл кыла бердим, башка кылдым, оюңузда ойлоп кеттиңиз, дамыла намазды баштай элек окшойт деп. Бирөөзү мен намаздамын, бирок намазда туруп телефонду өчүрө койдум, башка кылдым. Кээде сиздин намазыңыздын бузулуусу жаныңыздагы көрүүчү адамдын пикириге дагы байланат. Кээ бирөөлөр ушу Аллаху акбар дегенден кийин кытышат да. Аллаху акбар дегенден кийин бири кулагын тырмайт, бири башка, бири алып телефонун безип кылат, башка кылат. Аллаху акбар такбиру тахрима. Бул арам кылуучу такбир. Аллаху акбар дегенден кийин ашыкча кыймыл аракет, сүйлөө, жеп, ичүү бардыгы тыюу салыныш керек. Кээде бирөө башын кашырайт, допусун оңдойт, салдасын оңдойт. Кудай сактасын, раматылык менен чубак устазым, кээде жана тизесин тарткандар тууралуу, эгер ошо шымын аяп, тизеси чыгып кетет деп тартып аткан болсо, намазы бузулат деп айтат эле. Анткени намазда Кудайды улуулабастан ошол шымынын кырынын бузулуп калуусун улуулап атат деп, улуктап атат деп. Биз ыймандуулар Кудайга моюн сунуп мешитке келип олтурабыз. Самиана ва атана, угабыз, моюн сунабыз деп. Бирок мына ошол моюн сунган абалда намаз окуп атканда эгер Кудайдан коркуп окуй турган болсок, Аллах Тааланын сүйүнчүсү Qad aflahal mu'minun, ыймандуулар ийгиликке жетти, тозоктон кутулду. Аллазинахум фи салатихим хашиун, алар намазын коркуп окугандыгы үчүн тозоктон кутулду, бейишке жетти, ийгиликке жетти дейт. Демек, намазда коркуп окуган адам мына ошол азыраак эсинеп, азыраак кыймылдап, азыраак тырманып, түз турганга аракет кылып, берилип окуганга аракет кылыш керек. Мына намазда туруу адеби боюнча дагы өтө түздөлүп дагы кетпесен, өтө ийилип дагы кетпесен, ошол эмне орточо абалда туруп намаз окуп, анан мына ошол намаз учурунда ашыкча кыймыл аракетти кылбаганга аракет кылса, берилип, Кудайдан коркуп, жакшылыгын үмүт кылып намаз окушса, булар чындыгында ийгиликке жетти, булар Аллахтын азабынан кутулду дейт.